Азыр мен силерге күйүк деген эмне экенин түшүндүрүп берем. Эң алгач, мүмкүн болушунча күйүк муздак сууну агымына тезирээк тосуу керек. Эгер күйгөн жер көп чыкса, инфекция кирбеш үчүн анынча жарбагыла, таңып койгула. Тери олуттуу зыянга учураса, врачты чакыргыла. Азыр мен силерге көгөрүү дегенди дагы түшүндүрүп берейин. Көгөргөн жерге муздак нерсе баскыла. Бул муздак суу куюлган грелка, муз салынган баштыкча, свой дом. Муздаткычка коюлган пластырь көтөлгө, муздак сууга салынган зарчуу болушу мүмкүн. Сезүү органдары. Сенин мээң сезүү органдарынын жардамы менен курчап турган дүйнө жөнүндө дайыма маалымат алып турат. Сезүү органдары бешөө: көрүү, угуу, жыт алуу, даам сезүү жана туюу. Булардын ар биринин атайын органы бар. Көз — көрүү органы. Көздүн жардамы менен адам жарыкты, түстөрдү, нерселерди өлчөмүн, формасын айырмалайт. Көрүү менен нерсенин кандай аралыкта турганын аныктайт. Көрүүнүн натыйжасында биз китеп окуйбуз, мультфильмдерди көрөбүз, жаратылыштын кооздугуна суктанабыз. Кулак — угуу органы. Организмдин үн толкундарын кабыл алуу жөндөмдүүлүгү угуу болуп эсептелет. Кулактын жардамы Ауыз эркек же аял сүйлөгөнүн угабыз, ал ооз менен дем алабыз, көз менен көрөбүз, мурду менен дем алабыз, тил менен. Мурун менен дем алабыз. Кандай жыттарды сезебиз? Сасык, тамактын жытын дагы. Бир нерсе күйүп кетсе. Бир нерсе күйүп кетсе. Мурун Гүлдү менен жыттайбыз. Тил. Тил менен тамактын, тил менен тамактын даамын, ширинби, ачуубу, ошону сезебиз. Бакыт — акыл жана байлык. Карачай эл жомогу. Бир жолу бакыт, акыл жана байлык өз ара талашышты. «Мен баарыңардан күчтүүмүн», — деп байлык мактанды. «Бакыт болбосо, байлыктын пайдасы жок», — деп бакыт каршы болду. «Эгер акылы болбосо, байлыктын да, бакыттын да пайдасы жок», — деди акыл. Алар көпкө чейин айтышып талашышты, эч тыянакка келише алышпады да, иш жүзүндө кимисиники тууралыгын сынашып көрүшмөкчү болушту. Алар жер кыдырып жөнөштү. Кыдырып баратышып, өзүнүн кичинекей жерине жүгөрү сээп жаткан кедейди көрүштү. Акыл, бакыт жана байлык анын жанында токтошту. «Буюрамын», — деп байлык колун шилтеди. Өз ара талашышты. «Мен баарыңардан күчтүүмүн», — деп байлык мактанды. «Бакыт болсо, байлыктын пайдасы жок», — деп бакыт каршы болду. «Эгер акылы болбосо, байлыктын да, бакыттын да пайдасы жок», — деди акыл. Айдары менен кедейдин жеринде юуган таза алтын жайнады, бирок. Ачып, кыздай сүйкүм бура алып, кабагын ачып жадырап, жашыл кийим кубанап, көрккө бай, көзгө жай, келди мына сулуу май. Жерге килем жайгандай, гүлдүн сайма сайгандай, көп айлардын ичинен көктөм айы майкандай, салтанатка чуулганды кала менен элек жер колубузда желбирейт кызыл жалын желектер. Кызыл тазыл гүл ачып, кыздай сүйкүм буралып, кабагын ачып жадырап, жашыл кийип кубанып, көрккө бай, көзгө жай, келди мына.